بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллах субханаху ва таалага чексиз мактоолор, пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салават саламдарыбызды айткандан кийин, урматтуу мусулман бир туугандар, урматтуу мекендештер, Алла Таалам баардыгыбызды Кудай Таалага ибадат кылган, Алла Тааланын берген ниыматтарына шүгүр кылган, Алла Тааланын астында кадыр барктуу болгон, элдердин астында абройлуу болгон, ушул дүйнөдө Аллах субханаху ва таала эмне максатта жараткан болсо, ошол максатта жашообузду өткөргөн инсандардын катарында кылсын. Бүгүнкү биздин сүйлөнө турган сөзүбүз: баардыгыбыз Кудайга шүгүр дейли. Алла Таала бизге ушундай каректен кымбат болгон мекенди насип кылган. Кыргызстан деген мекенибиз бар, киндик тамган жерибиз бар. Ар кандай адамдардын баардыгы кызыккан тоолорубуз, сууларыбыз, булактарыбыз, ачык асманыбыз, төрт мезгилибиз, ушундай бир кооздукта жаралган мекенге жаратып, мекендин үстүндө жаратып койгон Алла Таалага миң мертебе шүгүрлөр болсун. Кээ бир инсандар бул сөздү пайгамбарыбыздын хадиси дешет, кээ бир адамдар ошо акылмандардын улуу сөздөрүнөн деп, хуббул ватан минал иман, мекенди сүйүү бул ыймандан дейт. Урматтуу бир туугандар, мекен деген ар бир адам үчүн кымбат экен, бир эле адам үчүн эмес, айбанат үчүн да кымбат экен. Канчалаган биз айбанаттардын тарыхын окуп көргөнүбүздө, ошолор менен таанышканыбызда, адам эмес, айбан дагы өзүнүн туулган жерин, өзүнүн уясын, өзүнүн мекенин ушинтип сагынат экен. Урматтуу бир туугандар, ушул баардыгыбыздын башыбызга таажы болгон, адамзаттын эң улуусу болгон пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам да өмүрүндө ушундай бир улуу сыноолорго кабылды эле. Канчалык Алла Тааланын улуу инсандары ошончолук улуу сыноолорду башынан өткөргөн. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам да өзүнүн киндик каны тамган жер, өзү чоңоюп өскөн жер, өзү ушул адырларында, ушундай тоолорунда кой кайтарып өскөн жер, ошол жерде ушинтип бир жигитчиликке жеткен жер, ошонун үстүндө үй бүлө кылган жер, ошонун үстүндө пайгамбарчылык келген жер, ошол жерде Куран аяттары түшкөн жер, ошол жерде исламга адамдарды чакырган жер, ошол жерден дагы таштап чыгууга мажбур болгон эле. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Меккеде жашап, пайгамбарыбызга пайгамбарчылык келип, адамдарды исламга үгүттөп, силер путтарга сыйынбагыла, күн айга сыйынбагыла, силерди жараткан бир Алла Таала бар деп, Алла Тааланын жолуна адамдарды үндөп, адамдарды даават кылып чакырганда, канча бир ыйман, бул дүйнөдө эң чоң байлык, урматтуу бир туугандар, бул ыйман байлыгы болот. Алла Таала ыйман байлыгын бул сүйгөн адамына берет. Ошондо да пайгамбарыбыздын артында ушундай сүйгөн сахабалар ээчип, ушундай боло баштаганда, Меккенин байлары, Меккени башкарып алган, адамдарды кул ээлөөчүлүк кылып алган, Меккеде болгон бузукулуктарды кылган ушундай адамдарга жакпай калды эле. Жакпай калып, пайгамбарыбызды эмне деген ызаларды көрсөткөн жок. Эртең менен турат эле, кечке чейин пайгамбарыбыздын сахабалары кечке чейин өмүрүбүз барбы жокпу деген гана ушундай гана бир ой менен жашайт элек. Кечинде уктайт элек, таң атканча өлбөй чыгабызбы же өлүп калабызбы душмандардын колунан деп, ушундай бир тынчсыздануу менен жашайт элек деп эскергендери бар. Урматтуу бир туугандар, ошентип пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ушу мушриктердин ызасына чыдап, канча жылдар өткөндөн кийин. Мушриктер эң аягы пайгамбарыбызга ыйман келтирген адамдарды өлтүрө башташканда, Сумайя энебизди жана башкалардын өмүрүнө коркунуч келе баштаганда, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга хижрат кылууга, Мадинага көчүп кетүүгө уруксат берилет. Ошол учурларда сахабаларды чыгарып, эң аягында Абу Бакр радыяллаху анхуну жанына алып калып, анан аларды хижрат кылдырып ийип, көчүрүп ийип, экөө чыккан учурда ошо Абу Бакр радыяллаху анху: «Пайгамбарыбыздын жанында кетип аттым, улам Меккени карап жалоруп ыйлайт, батынып сурай албадым. Дагы Меккени карап жалоруп ыйлайт, дагы батынып сурай албадым. Дагы үчүнчү караганында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошо дөңсөөнүн үстүндө туруп: „Эй, Мекке, сенин киндигиңе, сенин бооруңа менин киндик каным тамган жер эле. Сага Алла Тааланын ыйык Кураны сенин бетиңе түшкөн жер эле. Алла Таала эң ыйык деп койгон жер Каабатулла сенин бооруңда курулган жер элең. Алла Таала жараткан баардык мекендин, баардык жайдын эң улуугу сенсиң. Сенден мени чыгарып коюп жатышат, коомум мени чыгарып атышат. Эгер коомум чыкпаганда, сенин ичиңен чыкпайт элем», – деп, ушинтип туруп ыйлап кеткен. Мадинага барган учурларында, урматтуу бир тууган, биз өрнөктү кайдан алабыз жашоодо? Эгер мусулманбыз, бир дин менен жашайбыз дей турган болсок, өрнөктү пайгамбардын өрнөгүнөн алабыз. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Кимде ким Алла Таалага жолугууну арзуу кылган болсо, жарык жүз менен Алла Таалага жолугайын деген болсо, акырет күнүндө ким бактылуу болоюн деп арзуу кылган болсо, силердин пайгамбарыңарда чоң үлгүлөрдү жаратып койдук дейт Алла Таала. Биздин кимде ким пайгамбардын жолун жолдойт экен, туура жолдо болот экен. Пайгамбар сүйлөгөндө абадан алып сүйлөбөйт, сүйлөгөн сөздөрүнүн баардыгын вахий менен биз сүйлөтөбүз деп, пайгамбарыбыз ушундай коргоого алган улуу зат болгон. Кимде ким бул дүйнөдө бактылуу болоюн, акыретте бактылуу болоюн, туура жолуман адашпайын, Алла Тааланын бейиши менен сыйланайын, барганда жүзүм жарык болсун кыяматта, кыяматта чачымды жулбайын, кыяматта ошентип өзүмдү өзүм жемелебейин, какшап какшап, кыйкырып кыйкырып тозокко кирбейин дей турган болсо, пайгамбардын жолу турат. Көрдүңүздөр, ошон үчүн пайгамбарыбыздын ар бир кылган ишин Алла Таала өзү түздөп, өзү коргоосу менен кылдырган. Ошенткен пайгамбарыбыз Мадинага барганда, Меккеге болгон сагынычынан пайгамбарыбыз жана сахабалар катуу ооруп калышат. Ошол учурларда пайгамбарыбыздын, карасаңыз, ар бирибиз ушул нерселерди, пайгамбар кылган нерселерди жашоолорубузга сиңирели. Пайгамбарыбыз кандай сүйүнүч келсе да, Алла менен бөлүшөт эле, бир башына кайгы келсе да, Алла менен бөлүшөт эле. Ошол учурларда пайгамбарыбыз ооруп аткан абалы менен, ушул Мадина шаарынын тегереги ушундай дубалдар менен тосулуп эле, ошол дубалдарды кучактап: «О Аллахым, ушу сен Меккени кандай мага сүйдүргөн болсоң, Мадинаны андан ашыгыраак кылып мага сүйдүр», – деп канча жолу дуба кылды эле. Алла Таала пайгамбарыбыздын дубасын кабыл кылып, Мадинага болгон сүйүүсү өтө артып кеткен эле. Тарыхтарда билесиздер, канчалаган мусулмандар менен мушрик, мусулмандар менен кафирлардын ортосунда согуштар болгон. Бир дагы бул нерсени түшүнүп албайлы: мусулмандар бир гана коргонгон, келип туруп ушу кырып, кары картаңын өлтүрүп, мал жанын тартып алып келип, зордук зомбулук, ушинтип балдарды кырып, ошентип турак жайына такыр тынчтык бербей койгон учурларда ошо коргонуп, алар менен согушкан эле. Баардык тарыхындагы согуштар, мусулмандар согушкан болсо, бир гана коргонгон. Эч качан мусулман бир жай жаткан, бир тынчтыкта жаткан элди барып туруп басып, тынчтыкта жаткан элге барып туруп коогалаң эч убакытта баштаган эмес. Тарыхты баардыгыбыз жакшы билип алалы. Ошондой согуштар болот эле. Бир пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Мадинадан ошондой газабаттарга, ошондой жихадтарга кеткен учурларында же болбосо бир иш менен кеткен учурларында кайра кайтып келет элек дейт. Сахабалар ушундай сүрөттөйт: пайгамбарыбыз минген качыр ушундай бир мунаасы бар эле. Мадинага жакындап калганда, ушинтип жаш баладай, ушинтип Мадинаны үстүнөн турган унаасынын үстүнөн туруп, ушинтип жаш баладай карап, Мадинага жеткенче элеп желеп болуп, ушинтип сагынат эле дейт, урматтуу бир туугандар. Ошон үчүн пайгамбарыбыздын сөөгү дагы Мадинада калган. Азыркы учурларда умрага, ажыга канчаларыбыз барып атабыз пайгамбарыбыздын жанынан, урматтуу бир тууган? Бул дагы пайгамбарлыктын бир далили. Карасаңыз, күнүнө 10 миңдеген, 50 миңдеген, 100 миңдеген адамдар жанынан пайгамбарыбыздын дүйнөнүн төрт бурчунан келип: «Я Расулаллах, аллахумма салли аля сайидина Мухаммад, Алла Таалам, ушу пайгамбарыбызга мээрим кыл», — деп салаваттарды айтып, ошол жерде «Я Расулаллах» деп пайгамбарыбызга салам берип атып атканын көрөбүз. Эми, бир туугандар, калыс бололучу. Динди сүйгөнүбүз да кабыл бололу, калыс бололу, динди сүйбөгөнүбүз да калыс бололу, Мухаммед пайгамбарды пайгамбар дегенибиз да калыс бололу. Жок, бул пайгамбар эмес деп биз терс менен кафырлык кылып атканыбыз дагы бир калыс болуп көрөлүчү. Эмне дегенде, экинчи адамды көрсөтө алабызбы? Дүйнөдө эмне деген лидерлер өткөн, эмне деген падышалар өткөн? «Дүнүйө меники, деп Фираун өткөн, «Мен силериңердин улуу кудайыңармын» деп айткан. Азыркы күнүбүздө дагы «Мен кудаймын» деп чуркап жүргөндөр бар. Бирок экинчи адамды бир көрсөтүп көрөлүчү. 10 адам тынбай күнүнө барып зыярат кылган экинчи адам дүйнөдө жок, урматтуу бир тууган. Пайгамбарыбыздын өткөнүнө 1500-жылга карап кетип атат. Көрдүңүздөр, күндөн күнгө пайгамбарды сүйгөндөр көбөйүп атканы бул пайгамбар экенинин далили. Ар бирибиз бой көтөрбөй, ушул учурларда пайгамбардын жолуна түшкөнгө аракет кылалы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ушундай мекенди сүйөт эле. Ыйлап турганында мекенди сүйгөнгө адамдарды буйруйт эле, мекен үстүндө тынчтыкта жашаганды буйруйт эле, мекендин үстүндө тазалыкты кармаганга буйруйт эле, адамдарды ушинтип үйрөтөт эле. Мекендин үстүндө турган жүз миңдеген сахабаны пайгамбарыбыз жылдыздарга теңеп: «Асхаби каннужум, менин сахабаларым жылдыздар сыяктуу, кимисин туурап, кимисине эргешип жашасаңар, силер туура жолду тапкан болосуңар», — деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мекенинде, өзүнүн мекенинин үстүндө турган адамдарды ушундай кылып жетиштирген эле. Эми биздин жашообузга келели. Биз эмне кылып атабыз? Ар бирибиз суроо берели. Урматтуу бир тууган, мекен деген иргени бир падыша болгон экен. Ушундай лидер адам болгон. Бир башка мамлекетке барып, тагдыры ошол жерде күрөшүп отуруп, ошол жерде тактыда отуруп падыша болгон. Падыша болгон күндөн падышалыктан кеткенине узак жылдар падыша болгон. Бирок келген күнүнөн баштап кетер күнүнө чейин өзүнүн мекенин сагынып, тактыда отуруп мекенин сагынып ыйлаган. Урматтуу бир тууган, мекен дегендин сүйүүсү ушундай болот. Бир Темир каракчы деген адамдын ушундай окуясы бар. Кайсы бир жерде ушундай Темир каракчы деген бир каракчы болгон экен. Адамдарды, өткөндөрдү тоногон, ушундай куржундарын алып калган аткан соодагерлерди тоногон, жол кески ушундай каракчы болот. Ушу Темир каракчы деп туруп адамдар жашай албай, тоодон тоого жашынып, ушундай абалдарда жашашкан экен. Анан бир күнү ушундай Темир каракчы өзүнүн ушундай желдеттери менен, өзүнүн аскерлери менен ошондой бир ушундай кошуунду кармап алат экен. Жолоочулардын ичинде бир улуу олуя зат болгон экен. Баягы келип туруп адамдардын куржунундагы байлыктарын тартып алып, адамдарды өлтүрүп, ушундай камкордук кыла баштап, баягы олуяга жетип келгенинде, олуя ушундай карап туруп: «Эй, жарыбагыр, — деген экен, — сен бактысыз экенсиң. Энең сени ушинтиш үчүн төрөдүбү? Энең ушундай бактысыз баланы төрөгөнбү? Сен ушун үчүн төрөлгөнсүңбү? Бир уялбайсыңбы ушинтип арам кылгандан?» — дегенде, адам ушу олуя заттын сөзү ушундай жүрөгүнө таасир берип, ошол жерде тооба кылып: «Э, мен тооба кылдым, Кудайым. Канча жылдар ушул жерде өткөн кербендерди тонодум, адамдарды ыйлаттым, адамдардын намысына кирдим, адамдардын канына кирдим. Кудайым, мени кечир», — деп, ошол жерде жалынып жалбарып, баягы олуя заттын этегин кармайт экен. «Сиз мага устаз болдуңуз, сиздин сөзүңүз жетиштүү болду, мен жолуман кайттым. Мага бир осуят кылып кетиңиз. Мындайын эмне кылам? Өмүрүм ушундай өттү, адамдарды тонодум, көчөдөн өткөндөрдүн канына кирдим, намысына кирдим. Ушул күнөөлөрүмдү кантип жууйм?» — дегенде: «О балам, сен тооба кыл». «Кантип тооба кылам?» «Ушу эмне кылган болсоң, эмне жаман иш кылган болсоң, андан да жакшыраак, көбүрөөк иштерди кыл. Адамдарды конокто, адамдарга сыйлык бер, өткөн адамдарга тынчтык бер, адамдарды, жолоочуларды сыйла. Ушундай кылып туруп өмүрүңдү өткөр». «А тообам кабыл кылган болгонун кантип билем?» — дегенде, олуя зат ушундай куржунунан алып, бир бутакты ушундай колуна карматыптыр. «Ушу жерге сайып кой, ушул көгөргөн учурда сенин тообаң кабыл болгон болот. Ушул бутак. Көгөрүп, жалбырак ачып калганда, сен билгин, менин тообамды Кудайым кабыл кылды деп билгин деп, жолун улап кеткен экен. Ошолдо баягы Темир каракчы баягы бутакты салып, сугарып, анан өткөн адамдардын баардыгын коноктойт экен, тамак берет экен, сыйлык берет экен. Баягы кылган иштеринин баардыгынан намаз окуп, орозо тутуп, Алла Тааладан ушундай жардам сурап, кечирим сурайт экен. Канча жылдар өтөт, кара бутакты карайт, эч баягы кургаган боюнча турат. Я Алла, мен ушунча күнөө кылдым белем, сенин газабыңды келтире турган жылдар ушундай адамдарды сыйладым, эмне үчүн кабыл болбойт деп, канча ортодон жылдар өтөт. Дагы бир ошенткен учурларда дагы бир адам ушинтип шашылып, бир ушундай бир күлүк атты менен ушинтип чаптырып кетип атканда, аны дагы токтотот экен. Токто, кел, дасторконуман чай ичип кет, мен бир да жолоочуну чай ичирбей кетирген жокмун. Жок, жолуман качкын, мен шашып баратам. Жок, токто, жок, суу болсо да ичип кет. Жок, мени жолуман калтырба дейт экен. Болбой тизгинине асылган учурда аттын үстүндө турган баягы адам ошондой камчы менен чапкан учурларда, ушундай жүзүнө тийип, жүздөрү канаганда, баягы каракчылыгы кармап, илгерки кези кармап, ат ушундай узай бергенде канжар менен сайып, найза менен сайып түшүрөт экен. Ошондо түшүп, эмне кылып алдым, кайра киши өлтүрүп алдымбы деп чуркап барып, баягы кишинин башын көтөргөн учурларда баягы качып бараткан кишинин ооздорунан кан агып, Аллах мени жазалады, Аллах мени жазалады деп туруп, ошентип үзүлүп кетет. Үзүлүп кеткенде, ушундай киши өлтүрүп алдым деп, ушинтип кайгырып, Темир каракчы ушинтип башын кармап турган учурларда ошо чөнтөгүнөн бир барак түшөт. Баракты карап, баракты алып караса, ушундай жазуулар: ушу мекен чыккынчысы болгон экен. Биздин мекендин баланча жеринен кирсеңер, оңой кирип кетесиңер. Баланча жери тоолуу, баланча жерде алтыны бар, баланча жерде баланчадай адамдар бар, баланча жерде коро коро койлор жүрөт, ушинтип туруп багындырып алсаңар болот деген жазуулар менен ошо өзүнүн мамлекетинин душмандарына өзүнүн мамлекетинин чыккынчысы болуп болгон сырын жазып, ушинтип аттанып бараткан адам экен. Ошондо баягы адамды кармап, баягы катты окуп, ушундай таң калып туруп, көзү баягы канча жыл мурун тигип койгон бутакка түшсө, бутактар ушундай жалбырактар чыгып, жашарып калганын көргөн экен. Ошол учурда: О Алла, канча жылдар адамдарды тамак жедирдим, канча жылдар адамдарга жакшылык кылдым, күнөөмө тооба кылдым, күнү түн истигфар кылдым, мен Кураным, ушу дубам кабыл болбой калды, тообам кабыл болбой калды дечү элем, ошончо нерседен да тообам кабыл болбой, бирок ушу мекендин чыккынчысы болгон, мамлекеттин чыккынчысы болгон бир адамды кокусунан өлүмүнө себеп болуп калганы үчүн тообам кабыл болду деп, ошондо зар какшап ыйлаган экен. Урматтуу бир туугандар, бул окуялардан ала турган нерсе: мекенибизди сактайлы, мекен чыккынчысы болбойлу. Урматтуу бир тууган, Алла Тааланын эң чоң душманы бул мекен чыккынчысы болот. Мекенде эмне кылып жашайлы? Бири бирибизди сыйлайлы, бири бирибиздин кадырыбызды билели, улууларды урматтайлы. Урматтуу жаштар, салт санаабызды унутпайлы. Биздин ата бабадан келаткан салт санааларыбыз бар. Ак калпагыбызды башыбыздан түшүрбөйлү. Ар бир жаранга кайрылып айтаарым: биздин Манас эпосубузду бир окуп чыгалы. Карасаңыздар, Кел Кел романдарын карасаңыз, биздин кыргыз элинин тарыхын, биздин кан ата бабабыздын салтын, кандай кан төгүп отуруп мекенибизге ээ болгондорун, баардык нерселерди окуп билели. Кыргыз тилибизди унутпайлы. Ар тараптагы кооз жерлерибизди, Ысык Көл, Сары Челек, ушу Арслан Баб жана башка биздин тоолорубуз, сууларыбыз, ушул жерлерди кыдыралы, урматтуу бир тууган. Ошондо мекендин сүйүүсү жүрөгүбүздө пайда болсун. Баардыгыбызды Кудайым Кыргызстаныбыздын жараны болуп калганга, киндик каныбыз ушу Кыргызстандай улуу жерде киндик каныбыз тамганга Алла Таалага дагы бир жолу шүгүр келтирип, Кудайым мекендин үстүндө адамча жашап, урпактарга адамча өткөрүп беришти Алла Таалам насип кылсын. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.